Калысбек Айтукулов деген катталуучубуз: «Ассалам алейкум». Алейкум ассалам. «Мен өзүм Кытай жана Турциядан товар алдыра алам. Суроо: биринчи жолкусунда товарды көп алдырганым оңбу же аз алдырганымбы?» — дейт. Эми көп менен аздын количествосу белгисиз. Негизи эле бизнесте көп жана аз деген нерсе жок. Мисалы, бирөө үчүн 100 штук көп, бирөө үчүн 500 штук аз болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан көп же аз дегенге жооп бере албайм. Бирок Wildberriesге чыгып атканда по любому тестовая партия же болбосо пробная партия деген бар. Бул пробная партия орто эсеп менен 100-300 болсо болот. Эгерде товарга дагы ишенип турсаңыз, балким, 500 чыгарсаңыз деле болот. Же болбосо аябай агрессивная стратегия кылам десеңиз, анда 1000 штукту Wildberriesге киргизип, анын деген 200үнү выкуп кылып, өзүңүз комментарийлерди калтырып, өзүңүз анан топко чыгарып туруп, калганын сатып салсаңыз деле болот. Бирок эгерде анчалык уверенный болбосоңуз, биринчи жолу проба кылып жатам десеңиз, анда эң жакшысы, албетте, товарга дагы байланыштуу, бирок 200-300 штук менен проба кылып көрсөңүз болот.